Күн тәртібіндегі 12-ші мәселе туғандық байланыстарды ашу жөнінде мыйзам толбору. Демилгечилер, депутаттар Бекешев Дастан Далабаевич, Айтматов Шірін Чыңғызуна, Жээнбеков Равшан Бабырбекович, жогорку кеңештин регламенти жана депутаттык этика боюнча комитеттик комитет, коррупцияга каршы аракеттөнүү боюнча комитет караган. Урматтуу депутаттар, мыйзам долбоору биринчи окуудан кабыл алынсын. Добуш берип коюңуздар. Комитеттин чечими. Так эле айттым. Мыйзам долбоору биринчи окуудан кабыл алынсын. Добуш бериңиздер. Макул 29, каршы 57, бары 86, катталды 90. Мыйзам долбоору Артыков, Исаев, Исаева, Кочкорова, Элестина, Кочкоров, Улукбек добуш берген жок. Урматтуу депутаттар, баягы добуш берүүдө, ортоңку микрофон, процедура эмне? Бешинчи микрофон. Трой Закирич. Вот. Азыр мынтип айтып койсоңуз, тиги чечими эмне жөнүндө деп. Комитеттин чечими отклонит боюнчабы же ушуну бир айтып койсоңуз. Комитеттин чечими мыйзам долбоору биринчи окуудан кабыл алынсын деп менин колумда токтом долбоору турат. Бешинчи микрофон. Бешинчи микрофон. Ата журт абдиев. Эки комитеттин чечими эки башка болуш керек эле. Мен ал комитетке катышпай калдым эле, бирок мага жеткен маалымат боюнча регламент анан этика боюнча комитетте долбоор колдоого алынган эмес. Ал эми берки комитетте колдоого алынган да. Ошон үчүн чечишиңиз керек да. Бирок токтом бизде отклонит деп турат. Кечирип коесуздар, урматтуу депутаттар, 6-чы микрофон. Кечирип коесуздар. Эки комитетте каралган экен, мен азыр профилдик комитеттин эмес, коррупциялык комитет, коррупцияга каршы күрөшүү комитетинин токтомун коюп коёп. Ошон үчүн мен азыр регламент жана этика боюнча комитеттин токтомун добушка коём. 6-чы микрофон. Кечиресиздер, менден катачылык кетти. Уважаемый Байке, да, депутат Абдиев, не надо в последнюю минуту лоббировать против нашего закона. Мы все знаем, кто ваши родственники в парламенте. Не бойтесь, все нормально. И без этого закона мы все будем знать. Никто не боится. Урматтуу депутаттар, туугандык байланыштарды ачуу жөнүндө мыйзам долбоору, демилгечилер депутат Бекешев Дастан, Айтматова Ширин Чыңгызуна, Жээнбеков Равшан Бабырбекович, жогорку кеңештин регламент жана депутаттык этика боюнча комитетте, коррупцияга каршы аракеттөнүү боюнча комитетте каралган экен. Урматтуу депутаттар, регламент боюнча комитетте мыйзам долбоору четке кагылсын деп турат. Ошону добушка коюн, добуш берип коюңуздар. Четке кагылсын. Макул 66, каршы 24, мыйзам долбоору өткөн жок, четке кагылды. Түшүндүңүздөр да?